Иә, құрметті достар, бүгін мен сыйлық сыйлайтын боламын бес адамға, бес адамның өмірін өзгертуге, бес адамның көзін ашуға, бес адамның басындағы блоктарын шешуге, өмірді жаңа қырынан тануға, жаңа қала, жаңа өлке, жаңа елді көруге мүмкіншілік беретін боламын. Сол себепті әлі де мүмкіншіліктеріңіз бар, мына сілтемеге өтіп жазсаңыздар болады. Ей, жанымның тұрысын қараңдаршы, бопаши ғой, бопаши, бопаши ғой, бопаши. Опа, кеттік. Ал, эх, бүгін тіршілік көп. Сонымен қатар бес адамның қуанышына бір септігімізді тигіземіз. Бүгін бес адам қуанады, Аллаға шүкір. Және де мына бопашима мініп алып кеттім қалаға, біздің район. Да, ребята, вы угадали. Билесиздер, азыр Нурдаулет өзүнүн ушундай Нурдей деген логотиби менен сиздин ден соолугуңузга пайда алып келе турчу сонун өнүм чыгарып жатат. Бул эмнеге керек десеңиз, азыр жай мезгилинде көп эле адамдар ошол эле жаман жыттар менен күрөшө албай калат эмеспи, күчөп кетет ысыкта. Ошол эле колтугуңузга, колуңузга, алаканыңызга, бутуңузга пайдалансаңыз болот. Ошол эле жаман жыттар колуңузо, ШВО деген сыяктуу, анын уяты деле жок, бирок тез аранын ичинде дарыланганга өтө жакшы препарат. Мындай сиздерге кепилдиги менен, 100% жардам берет деген кепилдиги менен беришет. Ошол себептен заказ берсеңиздер болот мына ушул аккаунтка же болбосо ушул WhatsApp ссылка аркылуу өтүп жазсаңыздар болот. Мындан башка сонун жаңылык бар, мындан кийинки стористе айтып берем. Жакшы жаңылык дегеним бул, достор, элестетиңиз, сиз бул Нурдейди сатып алып, өзүңүздүн ден соолугуңузга кам көрөсүз, жаман жыттардан арыласыз, аны менен биргеликте Турциянын мынакей өйдөдө турган үч шаарына жолдомо жеңип алсаңыз болот. Элестетиңиз, бүгүн кечки саат 8ге чейин мынакей ушул Нурдейди сатып алсаңыз, сатып алгандардын арасында Турцияга жолдомо ойнотулат. Бир эле жолдомо эмес, беш жолдомо ойнотулат. Бир жолдомого эки адам барса болот. Бул сонун мүмкүнчүлүк деп ойлойм, себеби ден соолугуңузга кам көрөсүз, аны менен биргеликте Турцияга барып дем алып келесиз. Ошол себептен мынакей дароо азыр ушул ссылка менен өтүп, Нурдей тууралуу толук маалыматты алып, сатып алыңыз дагы, Турцияга жолдомону жеңип алыңыз. Орундар чектелүү, ошол себептен жетишип. Анан дагы, достор, көптөрү сурайт болуш керек, эмне үчүн сенде ушунча көп дезодорант депчи. Анан айтып кетейин, Нурдаулеттин Бишкекте, Кыргызстанда эң жакын тааныган адамы менмин. Ошол себептен бул чочун адам болбогондуктан, мындайча айтканда, дружеская поддержка. Бишкек шаарынан заказ кылгандар болсо, буюрса, өзүм доставка кылып берем. Эгерде Кыргызстандын булуң бурчунан заказ кыла турган болсоңуздар, анда сиздерге доставка менен жиберем. Сарсанаа болбоңуздар, баардыгы менин колумда, в целости, сохранности сиздерге жетет. Жана ошондой эле бул менин жеке жашоомо эч кандай тиешеси жок, достор, эскертип кетейин. Бул болгону достук мамиле жана ошондой эле достук поддержка. Бул жашоодо, кыска берилген өмүрдө бири бирибизди жаман көрүп, артыбыздан жамандабастан, андан көрө бири бирибизге жакшы сөзүбүздү арнап, поддержка кылганга эмне жетсин, достор? Ошол себептен заказ бериңиздер.